Оңой Аллах Таалам кырсык атан узак кылып, аман эсен ойногон насип кылсын. Жүрөгүдөн күч кетпесин, жүрөгүнө ыйман кетпесин. Күчтүү барып, амин. Аллаху акбар. Урматтуу туугандар, биздин экинчи оюн 22-февраль, Кара Кулжа командасы менен Ош шаары эртеге эң кызыктуу оюнду көрсөтөт. Кара Кулжа командасы менен Ош шаары. Мынау сары форма. Бул Ош шаары, Кара Кулжанын формасы бизге белгилүү. Тилек жетектеген Кара Кулжа командасын тааныштырып өтө берели. Молодец. 26-секундада. 26-секундада. Алтынчы катар санындагы Кара Кулжа командасынан Рыскулов Актылык. Алдында минген аргымагы Прегас. Командалардын курамы менен тааныштырып өтөйүн. Кара Кулжа командасынын капитаны Турдуев Тилек, 1979-жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Сулук. Экинчи катар санындагы Рысбек уулу Бекболот, 1990-жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Ракета. Үчүнчү катар санындагы Мамырасыл уулу Жаныш, 1993-жылы төрөлгөн. Алдындагы минген аргымагы өзгөчө кайманаты Болгарка. Төртүнчү катар санындагы Мамат Муса уулу Ахатбек, 1997-жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Хан. Бешинчи катар санындагы Райымбек уулу Алтынбек, жаш оюнчулардан, 2000-жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Суусамыр. Алтынчы катар. Чабуулда Ош шаары, коргонуп аткан Кара Кулжа командасы. Ош шаары чабуулда. Мынакей. Көк бөрүдү ушул тайказанын алдына барганда ушул көк бөрү сүйүүчүлөрдүн дүйрүн кызытып, дене боюн түзүп атат да. Антонадан түшүп кеткенден чабып барып шарт эле алса болот да. Эки команда тең тажрыйбалуу оюнчулар. Булар ушул биздин турнирдин фавориттери да. Алдында минген аргымагы Пегас. Оюн кайрадан ортодо жекеме жеке. Кара Кулжа командасы, Ош шаары. Жетинчи катар санындагы Мамасали уулу Адилет, 1997-жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Койка. 10-номерде ошо менен анау. Сегизинчи катар санындагы Сапарбаев Шумкар, 1996-жылы төрөлгөн. Сал эле. Ай, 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 ай. Бул тайказандын алдында дене боюң дүркүрөк бул. Көк бөрү сүйүүчүлөрдү ушундай бир. Ай, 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 Кара Кулжа, Ош шаары. Акырын, акырын, ой, эки командадан тажрыйбалуу оюнчулар. Чабуулда Ош шаары, коргонуп аткан Кара Кулжа. Кайрылуу ортодо жекеме жеке. Ош шаары менен Кара Кулжа командасы биринчи бөлүк 4-мүнөт артта калды. Жекеме жекеде Кара Кулжа командасынан, ай, жекеме жекеде Кара Кулжа номуру көрүнбөй жатат. Канча эле? 5-катар, а? Бешинчи катар санындагы Райымбек уулу Алтынбек атактуу минген аргымагы Суусамыр менен чабуулда. Ош шаары коргонуп атат. Чабуулда Кара-Кулжа командасынан Сагынали уулу Сабырбек, 1996 жылы төрөлгөн. Бул дагы өзгөчө ат менен ойнойт экен. Атынын аты Хабибке, минген аргымагы. 11-катар санындагы Алтынбек уулу Алишер жаш оюнчулар катарын толуктап атат. 2001 жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Кара куш. Чабуулда Кара-Кулжа. Ай, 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 ай. Молодец. 5-минутада салым. Сагынали уулу Сабырбек. Команданын капитаны Упрашев Актилек, 1989 жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Беш Жылдыз. Экинчи катар санындагы Жамшитбек уулу Дарбен, 2002 жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Япончик. Кара-Кулжа 2, Ош шаары 0. Чыгар аутка. Аман. Атантаев Марат, 1983 жылы төрөлгөн. Алдында минген аргымагы Крас. Чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Кара-Кулжа чабуулда. Ай, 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 күйгүзүп мына көкбөрдү. Ай, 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 ай. 2-минутада Кара-Кулжа командасынан жетинчи катарбы? Кол көтөрүп койчу улак салган. 3-0. Медетбеков Элдияр, 9-катар санында минген аргымагы Салатыр. 3-0 эсебинде Кара-Кулжа командасы алдыга болуп чыкты. 4-номерде Дүйшөбаев уулу Нурсейит, 1996 жылы төрөлгөн, минген аргымагы Эки Тору. Ош командасы 0. Осмонали уулу Абдусалам, 1998 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Самурай. Ой, ой, бул кайрадан эле Кара-Кулжа командасы чабуулду. 6-катар санындагы Эргешев Бексултан, 1993 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Кара куш. 7-катар санындагы Тайытайын уулу Акматалы. Ой, чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Ош шаары коргонуп атат, мыкты коргонууда. Кара-Кулжа чабуулда. Ай, Ош шаарынын жигиттери дагы оңой болсоң жигиттер эмес, булар мыкты коргонуп, тайказандан алыстатуунун аракетин көрүп. 9-минут артта калды. Чабуулда Кара-Кулжа. 2-катар санындагы Мамасали уулу Адилет Бойко деген аргымагы менен чабуулда. Коргонуп аткан Ош шаары. Ой, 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 акырын, акырын. Юсуф. Сүйлөп кетти. Атайлады. Атайлап сүйлөп салды. Акырын, акырын, судья карап койгулачы. Скорый келгенби? Скорый керекпи, скорый айдап коюңузчу. Эми судьялар ал жердечи. Скорый керек эмес болсо, айтып койгула, бекер убакыт албасын. Анау жыгылгандан кийин бир эме кылып кой. Келип урдуруп өтүп кетти го аны аппараттан. Байлаганчы. Директордун болосу келип атса, алып. Скорый керек эмес болсо, токтоткула, оюн табага киргизбей. Болду, болду. Кайтты, кайтты. Кой алдың ошондо, бердиби сени? Сиз жогосуна тийбей. Оны алдык биз, кайра берип башка. Бирөө чоң экен деп, ошону алсак. Жолу. Наркын алып. 9-минут артта калды. Чабууда Кара-Кулжа, Ош шаары коргонуп атат. Ай, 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 ай. Дагы эле баягы Кара-Кулжадан жетинчи катар. 4-0 Кара-Кулжа командасы. Мамасалуу Адилет Бойко деген аргымагы. 10-минут артта калды. Өзү тандап алды. А, Нурбаска, бетинчи нерсенин жолго Ара теле теле. Сонда я. Койго ташсам, сиз жокко берип коет, жок болактачы. Биз жетинде атайлы. Өзүкүнө боло берет. Анан 10-минут артта калды. 10-минутта өзүм алып чыгып кеттим. Кара-Кулжа командасы менен Ош шаары беттешип атат. Мына шаардын эле балдар балдар бар экен, алай балдар алып атпайбы. Кара-Кулжа Кара-Кулжа чабууда 9-катар санындагы Медетбеков Элдияр минген аргымагы Золотой деген аргымак менен чабуулдап баратат. Жерге Ай, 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 ай. Золотой деген аргымагы менен чабууда Кара-Кулжа командасы, Ош шаары коргонуп атат. Ой, дене оюнду туратып мынандай да көп көрүнүш ушул. Эң күчтүү Сайгазанын айланасында. 15 мүнөт. О, мына Ош шаарынын жигитин карабайсың тартканындай. 11-минут артта калды. 11-минут артта калды. Кайдан эле жекеме-жеке. Жакшы келет экен, чыкпайт. Жекеме-жекеде Ош шаарынан экинчи катар санындагы Жамшитбек уулу Кариел минген аргымагы Япончик. Жекеме-жекеде Кара-Кулжа командасынан Райымбек уулу Алтынбек, алдында минген аргымагы атактуу Суусамыр. 12-минут артта калды. Ал будан кийинки оюн Ноокат чыгат. Ноокат менен Арабан. Ал булар биринчи тайм аяктап калды. Дагы бир сааттан кийин Ноокат ойнойт. Кара-Кулжа коргонуп атат. Чабууда бараткан Ош шаарынын 8-катар санындагы Абдыкапаров Нуртилек минген аргымагы Гектарбы? Жакшы чабат экен го. Чабууда Ош шаары. Ой, бул Кара-Кулжанын жигиттери тажрыйбалуу оюнчулар, коргонууну мыкты коргоодо, мыкты. Ош шаары чабууда. Ака дагы эле берген. Ай, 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 бул. Кетти, кетти. Ай, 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 ай. Ой, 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 ой. Мына. Кара-Кулжа жигиттери коргонууну карабайсыңар, мыкты аткарат. 13-минут артта калды. Баракта кармаган бала, тапкан бала. Ай, Кара-Кулжанын Билет деген капитан командасы бар, ал Тайказанда турат дачы. Дадил экен да укаңыз, ака. Болуп да ушунчалык. Күндө билинбейт. 14-мүнөт артта калды. Биринчи бөлүк 14-мүнөт артта калып атат. Кара досуңбу сен? Аркада келет. Улаган келаткандын жанына бетти деген түшүп көтөрүп келет, а көбүнчө көп көтөрүп келет, жаман чоң убакта. Кээде түшүп. Билеби бул жерди? Акыркы минутта Ош шаары, Кара-Кулжа командасы. Жекеме жеке атактуу Суусамыр Кара-Кулжа командасында. 20 секунд убакыт калды. Ош шаары чабуулда, 10 секунд убакыт калды. 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. 4 минут. Ош шаары беттешип көрөдө. Ай-ай-ай-ай, акырын абайла. Ош шаары чабуулда. Айда ылдыган болор эт. Чабуулда Ош шаары 3-катар санындабы? 3-катар санында. Марат. Ай-ай-ай-ай. Койду. Аут, аут, аут. Экинчи бөлүк баягыдан эле жекеме жеке Ош шаары, Кара-Кулжа. Экинчи бөлүктүн биринчи минутасы. Жекеме жеке Ош шаарынан 12-катар санындагы Шарипов Юнус Мунген аргымагы. Азыр жарым сааттын арасында болот. Нукат менен Арабан ойнойт. Кара-Кулжа командасынын ал номерин көрө албай атабыз. Медетбеков Элдияр минген аргымагы Золотой. Жекеме жекеде оюн көрсөтүп атат. Ой, Золотойдагы Суусамырдан кем эмес аргымак турбайбы. Ол бирок убак чабат эле. Кара-Кулжа командасы алды улакты жерден. Кара-Кулжа командасы чабуул. Чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. 0-4 счет. Ай-ай-ай, Ош шаары мыкты коргонуп атат. Чабуулда Кара-Кулжа Золотой деген аргымагы менен Элдияр чабуулда. Ош шаары менен Кара-Кулжа командасы беттешип атат. Кара-Кулжа чабуулда, Ош шаары коргонуп атат. Ай-ай-ай-ай, Тайказанга жетип келди. Ай, ата. 5-0. Экинчи бөлүктүн 3-минутасында. Элдиярбы, Элдияр? Жок. 10-катар санындагы Сагыналы уулу Сабырбек экен. Минген аргымагы Хабиб. Аут. Болду, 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 кайта бер, аут болду. Мына ушу көкбөрүчө ушул аутка чыкканда улакты таштабай апарып ортого алып кеткиле. Кайдан эле оюн ортоңку чийинден жекеме жеке. 4 минутасы артта калды экинчи бөлүктүн. Жекеме жекеде Кара Кулжа командасынан Кезим немеде замена. Золотой Ош шаарынын Япончик оюн көрсөтөт да. Э, Тилеке, атка жиберип койсоң өз бирөөнү. Атты кармап койбойсуңар бирок. Барасың. Эң оңой кетти. Ой, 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 Кара Кулжа командасы жекеме жекеде үстөмдүк кылып чабуулга чыкты. Медетбеков Элдияр минген аргымагы Золотой. Алдынан чыгат азыр. Мына баягы көрдүм. Экиби? Секең менен жаман баягына күтүр акылдуу болот. Жалал колдон калат ушундай бетте оор деп. Улай. Кара Кулжа чабуулда Ош шаары коргонуп атат. Ай, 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 ай. Шашпайсың. Ай, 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 Кара Кулжа. 7 катар санындагы экинчи бөлүктүн 5 минутасында Мамасали уулу Адилет минген аргымагы Бойко. Чегисин албай өзү туруп оор. Улай оор калган экен. Анандай тилдеп деп волейбол деп калды. Борсак, ошонун муралында бир жерде алып. Экинчи бөлүктүн 6 минутасы артта калды. Ар жерден ар эле жасайт. Ой, Кара Кулжа кайрадан чабуулда 11 катар санындагы Алтынбек уулу Алишер минген аргымагы Кара Куш. Хабибти өзү кармап кетти. Өзү пул баланы эмес ушу. Өзү ким алган акчасын? 6 минутасы артта калды. Кара Кулжа командасы менен Ош шаары беттешип атат. Эркин Медиа, Асхат Про, эки сайттан көрсө болот. YouTube'дан. Эркин Медиа, Асхат Про түз алып көрсөтүп атат. Ой, ой. Ауыз кайрадан эле оюн жекеме жеке Кара Кулжа командасы менен Ош шаары. Ош шаарында калгаттар ойноп кетти, биз ам ойноп. Бирок бул жерде аттар күчтүү аттар бере турган болсо, улан күлүп баягы. Иштесем арасында Жекеме жеке Кара Кулжа командасы үстөмдүк кылып чабуулду көздөп турат. 5 катар санындагы Алтынбек атактуу минген аргымагы Суусамыр. Ой, ой, ай, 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 Ош шаары коргонуп атат. Ош шаарынын жигиттери коргонуп атат. Суусамыр чабуулда Кара Кулжа командасы. Суусамыр чабуулда Ош шаары коргонуп атат. Ай, бүйүр кызыткан жери ушул да дене боюңду дүркүрөтүп бул. Көкбөрү сүйүүчүлөрдүн Тайказандын алдына барганда башталат да. Коргонуп атканын дагы, салып атканын дагы дене боюн түртүп атат да бул тайказандын алдына баргандачы. Ай, суусамырды минген жигит, атлет эс алып жүрөт го, бул улакты такымына басып коюп. Алтынбек, Алтынбек. Суусамырды минген бул эс алып атпайбы, улакты такымга баскан. Райымбек уулу Алтынбек. Жаш оюнчу экен өзү, 2000 жылкы экен. Ой, скорый керекпи, сразу айтпайсыңарбы? Скорый, скорый. Скорый жаап койгула. Эңиргенен сүзүп койду да башынан жагы, баш жагына. Көрдү. Жок, Скорый. Отурду. Отурду. Скорыйдын жакшысы. Скорый да туруп керек. Тиктен аркадан сигарет чегип аткан окшойт эле. Алейкум салам, болду, болду. Айтып көрөйүнчү. Өзүңүз? Эңилип атканда сүзүп койду. Кара Кулча командасынан. Бүгүн экинчи күнбү? Скорый помощь кетип атат. Ооба, токтоттук, убакыт токтотуп койдук. Акжол, жакшы элеби, бир айтып койсоңор, жакшыбы? Ол телефон сүйлөшүп атат го. Бакыт, жакшы элеби бала өзү? Отуруп койду ат менен. Токтон келип согуп койду. Студияда неме дагы жок окшойт да, рациясы дагы. Кара Кулжа командасы менен Ош шаары командасы ойноп жатат. Мага мереден акча бөлүнүп турат. Түлөкөн айыл өкмөтүнөн бөлүнүп турат. Жок, биз сарайда неме ипподром бар. Алай командасы Кара Суу командасынан жеңилди. 5000 сом Болду, жакшы эле, салдыбы скорый? Жок, аркасына эми отуруп атат. Жаза момуга кетти Тилек. Тилек, болду, дамалганы келдиңби? Тилек көрдүрүп койгон мен. Ошон оюн башталды. Ош шаары, Кара Кулжа. Удаление чыкпай ойна, удаление чыкпай. Удаление чыкпай ойна. Ош шаары чабууда, Кара Кулжа коргонуп атат. Шаары чабуулда, коргонуп аткан Кара Кулжа. Кара Кулжа жазамандыда капитан командасы турат. 3-4 оюн болуп атат. Ош шаары чабуулда. Ай, Кара Кулжа. Айда. Чабуулда Кара Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Жазаман менен бүттү. 10-минут артта калды экинчи бөлүк. Алдым оюн келейин. Чыгып калды. Бар. Кайрадан эле жекеме-жеке Ош шаары Кара Кулжа командасы беттешип атат. Экинчи бөлүк. Кара Кулжа командасынан 5-катар санындагы Райымбек уулу Алтынбек минген аргымагы Суусамыр. Ош шаарында 3-катар санындагы Атантаев Марат Кураж минген аргымагы. Суайларын карасаң бир бука. Билет туруп алыңар. Эми ол жакты деп. Кыскасы өлөт. Кара Кулжа командасы чабуулда, Ош шаары коргонуп атат. 12-минут артта калды экинчи бөлүк. Салым 12-минутта экинчи бөлүктүн ким? Алтынбек минген аргымагы Суусамыр. Тилек келди. Ана бала жакшы экен, а? Сактасын. Ар одар бар да. Сакан жаштай. Ай, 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 ай. Ош шаары Кара Кулжа командасы экинчи бөлүк 13-минут артта калды. Молодец, таштай эми. Кара Кулжа командасынан 11-катар санындагы Алтынбек уулу Алишер минген аргымагы Кара Куш экинчи бөлүктүн 13-минутасында. 7 oldu. Билбей калды. Артта калды. 7 же 8 болду. Кара Кулжа командасы менен Ош шаары беттешип атат. Таштаган жерлери. 13-минут артта калды экинчи бөлүк. Ош шаары чабуулда 4-катар санындагы Дүйшөбай уулу Нурсейит Эрке Тору деген аргымагы менен чабуулга чыгып атат. Кара Кулжа коргонуп атат. Акыркы минутта экинчи бөлүктүн кайрадан эле жекеме-жеке. Акыркы 40 секундда Алтынбек үстөмдүк кылып Суусамыр минген аргымы менен чабуулга чыкты. Акыркы 20 секундда калды. 20, 10 секунд. Алмаз, биякты кара, Алмаз. Алмаз. Алмаз, аркаңды кара. Мына улакты карасаң. 5, 4, 3, 2, 1. Экинчи таймдагы бүттү. Айтылет, бар. Ушудан силерге акча түшөбү? Көп эле класс болсо өсүш керек экен силерге анда. Эми одан эмес, өзү рекламадан. Ал класс жөн эле эме да. Вид ке. Кара Кулжа командасы менен Ош шаарынын командасы, үчүнчү бөлүк, акыркы чечүүчү. Сал ошака. Кара Кулжа командасы 11-катар санындагы Алтынбек уулу Алишер, алдында минген аргымагы Кара Куш. Айда! Кетти Кара Кулжа командасы чабууда. Ой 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 ой, мына Тайказан жолундагы кызыктуу оюн башталды. Мына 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 мына. Ай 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 ай. Кара Кулжа. Ий, молодец. 9-унчу очкосун салды. Биринчи минутада. Союла салдым. Алтынбек уулу Алишер, 2001-жылы төрөлгөн. Жаш. Минген аргымагы Кара Куш. Молодец, молодец. Мына келечекте жогорку лигада, биринчи лигада оюн көрсөтө турган жаш биздин келечектеги балбандар ушулар. Алишер 2001-жылы төрөлгөн бала экен. Минген аргымагы Кара Куш, Кара Кулжа командасынан. Кеттим. Тар. Чабууда Ош шаары, коргонуп аткан Кара Кулжа. Жеке түшүп калган турбайбы аяк эле. Булар чыгып кетип атып, таштап коюп атат да. Ортодон баары ала албайт экен да. Баары ала албай атат. Ошол жерден таштап коюп атат. Аут. Оюн кайрадан ортодо жекеме жеке. Ош шаарына бир очко бергиле, Ош шаарына бир очко. Булар 2 сааттык нерсе да. Кече эмеде жеңишке ашты. Ашып кетти. Шарт алып кетти го, жеңишке. Сен келди эле. Көпөр келди. Силердин буларына бер болгондо чалышты, баса жешти. Жаш балдар сен. 2 минут. Ноқат, даярдангыла, ноқат. Кайрадан ортодо жекеме жеке Кара Кулжа командасынан 9-катар санындагы Медетбеков Элдияр, минген аргымагы Золотой. Ош шаарынан 2-катар санындагы Жамшитбек уулу Тариел, минген аргымагы Япончик. Золотой чабууда Ош шаары коргонуп атат. Ай ай ай. 10-0. 3-минутанын 30-секундасында. Золотой 3-чү бөлүктүн 3-минутасында командасын алдыга сүрөп, бир салым салды. Медетбеков Элдияр, Золотой. 3-чү бөлүктүн 4-минутасы артта калды. Ал. Чыгып кетти. Ал кайрадан ортодо жекеме жеке Кара Кулжа командасы менен Ош шаары беттешип атат. 3-чү бөлүк чечүүчү. Ноокат командасы даярдангыла. Жок, экөөнүн тең нукат менен Арабан дагы. Арабан, Ноокат, даярдангыла, осмотрго. Толгон. Чолак жетим жери ортал. Ош шаары чабуулда, Кара-Кулжа коргонуп атат. Ош шаары сегизинчи. Ай, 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 ай. Адам менен сүрөт түшүп кетти го. Ай, Кара-Кулжанын жигиттери. Кечээ эле Кара-Кулжада оюн ойнодуңар го бул. Бул эч бир улак көрбөгөндөй ушу улакты кармап. Ташта ошака. Салыр, салыр. Мына Ош шаарынын 11-катар санындагы Таалайбек уулу Нурсултан. Мунген аргымагы Байтийик деген аргымак менен чабуулга баратат, Кара-Кулжа коргонуп атат. Үчүнчү бөлүктүн 5-мүнөтү азартта калды. Ана салын. Салдырып коюш. Үчүнчү бөлүктүн 5-мүнөтүндө 11-катар санындагы Нурсултан. Кара-Кулжанын жигиттери, бул Ош шаарынын жигиттери абайлагыла, кет үйгө кетет анан. Эмне эле келип аткан? Метрден де келип атат ана жерден. Азыр очко салып берип койду да, жана унчукпай. Башта доступ атканбы? Мынакей. Ош шаары эсепти ачты. Сонун эсеп 1-10. Чыгар. Татты жыгасың. Ал эми. Кара-Кулжа Ош шаары беттешип атат. Үчүнчү бөлүк 7-мүнөт артта калды. Чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Тосуп койсуң я, жеттим. Кара-Кулжа командасынан үчүнчү бөлүктүн 7-мүнөтүндө Мамасали уулу Адилет, минген аргымагы Бойко. Адилет 4-катар санында. Ош шаары чабуулда, Кара-Кулжа коргонуп атат. Ана, ай, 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 мына Ош шаары. Кеттик. 8-мүнөт артта калды. Ош шаары чабуулда. Ай! Ай, ай, ай. Та эмне кылсын эми башка? Коюп берсем болбойт. Кой берсем болбойт. Мен ачып берсем тешик табат да, эмесби? Ош шаарында мына жогорку лигада ойной турган жаш балдар ойноп атат. Келечек алдыда бул жаштар. Кайрадан оюн жекеме-жеке 8-мүнөт артта калды, 3-бөлүк. Базар кылганда. Ушинтип келип бирөө жанымды салып, неме кылып, жеңишке салып атканда айтышкан. Жекеме-жеке Кара-Кулжа командасынан 11-катар санындагы Алтынбек уулу Алишер, минген аргымагы Кара-Куш. Ош шаарында дагы 11-катар санындагы Таалайбек уулу Нурсултан. Агар жигитти уят кылган азыркылар мындай болбосо үстүнөн бар минип алат го. Бул айтат. Аз тартып Чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Ой, ой, мына. Тарта алып койду дейт азыр. 11-катар санындагы Ош шаарынан Таалайбек уулу Нурсултан, минген аргымагы Тайтийик. Жеңип аткан. Өздөрүнүн Оюн жекеме-жеке. Алардын балдары жалган чапак. Кой, берип кой, берип кой. Аттан кой, аттан кой. Атын айландырып кой! Кайрадан эле ортодо жекеме жеке Кара-Кулжа командасы, Ош шаары. Чабуулда Ош шаары. Өзү озгуруп чыкты. Азыр таштай алабы, көрөбүз. 10-минут артта калды. Ай, азамат! 8-ката санында Ош шаарынан Абдыгапаров Нуртилек Гектар деген аргымагы менен. Арзандап кетти. 15 минут артта калды. Я, Ош 10 көк бөрү. Ош шаары Ош 2. шаарынын балдары азыр Кара-Кулжанын жигиттерин алдап койду да. Биздин территорияда 300. Өтөгө салам деп туруп, олар өтөгө тосуп атканда өзү капан салып койду. Кара-Кулжа өтө Кытай казанды коруп тура берди. Толтура бер. Ош шаары, кеттик. Сизге дагы жетет. Сага дагы. 480 алып келип жедик го. Кара-Кулжа, Ош шаары беттешип атат. 3-бөлүк. Ош шаары үстөмдүк кыла баштады 3-бөлүктө. Сизге канча керек? Уста, салчы. Бул Ош шаары. Салым. Очко. 3-10. 11-минутада. Канчанчы номер? 8. Ой, 8-би? Абдыгапаров Нуртилек. 3-бөлүктүн Булар жөн эле бере баштады го. Ош шаары, кеттик, мына Кара-Кулжаны утуп алайлы. Ошо алып бериң, мына. Ошо макул болсо. Кара-Кулжа командасы, Ош шаары беттешип атат. Азамат, кетти чабуулга. Ош шаары чабуулда, Кара-Кулжа коргонуп атат. Такынба берди. Аттар жылтыргандан эле билесиң да. Аут, кайрадан эле оюн ортодо жекеме жеке. 13-минут артта калды. Мойкот Аргон. Кайрадан ортодо жекеме жеке Ош шаары, Кара-Кулжа. Золотой. Чабуулда Кара-Кулжа командасы. 9-катар санындагы Медетбеков Элдияр минген аргымагы Золотой. Чабуулда Ош шаары коргонуп атат. Ай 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 ай. Баштасыңбы? Ат келдим. Чабуулда Кара-Кулжа, коргонуп аткан Ош шаары. Мына көк бөрүнүн бүйрүгү жыккан, дене боюн жүркүрөткөн учур салым. 12. Жок. Там командасы чыкты там. Элдияр, Медетбеков Элдияр. Эки бала жок. Медетбеков Элдияр. Золотой минген аргымак. Акыркы минутанын 40 40 секунду калды. Кара-Кулжа, Ош шаары. Жаман спокойно. Чабуулда Ош шаары. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! 13 эсебинде Кара Кулжа командасы жеңди.